Шайлоо болсо, жергиликтүү шайлоосу 17 ноябрда. Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү 2 күндөн бери Талас областында болуп, аймактарды бириктирүүдөн кийинки шайлоо округдарын тактоо боюнча иш алып барууда. Кезектеги жолугушуу Талас районунда болуп, ага айыл өкмөт башчылары, жергиликтүү кеңештердин төрагалары жана райондун акими катышты. Маалым болгондой, ирилештирүүдөн кийин райондогу 13 жергиликтүү кеңештин ордуна 5 айыл аймак түзүлдү. Натыйжада 193 мандат 105ке чейин кыскартылган. Мисалы, могу кен кол бул 3 айылды кеңеши биригип кен кол бир айыл кеңешти түзүп атпайбы? Бул жерде мурун деген 53 мандат болчу, азыр деген 21 мандат. Эмнеге 21 мандат болуп чыкты? Бул жерден жана мыйзамдын негизинде жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын мыйзамынын 31-беренесинде көрсөтүлүп турат. 6000ге чейин 11 мандат, 6000ден 20000ге чейин бул 21 мандат деп. Ошол себептен мандаттын саны кыскартылды да. Мыйзамдагы өзгөртүүлөргө ылайык жергиликтүү кеңешке депутат болууга талапкерлигин койгондордон мурункудай болуп 1000 сом күрөө алынбайт. Бул талап жокко чыгарылды. Анан дагы депутаттар 4 эмес, бул сапар 5 жылга шайланат. Ошондой эле аялдардын квотасына дагы өзгөчө маани берилет. Аялдарга 30% квота калды. Бул сакталыш керек, бул мыйзам. Айтып атабыз, 30тан кем болуш керек. Балким бир жерде мындай болуп калат да, бир округда 2 орун болуп калса, 2 мандат болуп калса, анан 30-ун кантип чыгарабыз дейт. Ал жерде теңме-тең эле бөлүнүп калат. Бирөө аял, бирөө эркек болот. Адистердин айтымында шайлоодогу жаңы эрежелер шаардык кеңештерге дагы киргизилди. Саясий партиялар үчүн шайлоо босогосу 7%дан 5%га чейин төмөндөтүлдү. Шаардык кеңештерде да өзгөрүү болду. Ал жерде мурун резервинде 200%, 100% калып, анан да 100% менен талапкерлерин берчи да. Мисалы, мандат 31 болсо 62 эмеге кандидатты койчу да. Азыр андай эмес. Азыр көрсөтүлгөн жанагы мандатка жараша эле, мисалы 31 мандат болсо 31 эле кандидатты партия сунуш деп. Бирок дагы бир өзгөчөлүк киргизилди. Ошол жерден мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар милдеттүү түрдө ошол 31 мандаттын бир мандатты ошол мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга бериш керек. Бул жолку шайлоодо мамлекеттик жана муниципалдык кызматтагы жетекчилер кааласа ишин токтотуп, кандидат боло коюп, өтпөй калса кайра кызматына келе албайт. Жаңы талап боюнча ал же талапкер, же жетекчи болууну тандашы керек. Өзүнүн жанагы кыянаттык менен байланса ресурстарын ошол алып салуу максатында аларга ошондой талаптар күчөтүлдү, кызмат ордун бошотуп өткүзүп бере турган болду. Эң негизгиси биз шайлоонун алдында баягы элге туура маалыматты беришибиз керек да. Ошол боюнча айыл өкмөт башчыларына, айылдык кеңештин төрагаларына, жооптуу катчыларына, биздин райондук статистика комитетине, кадастр байкы ишканасына тиешелүү адамдарга бул тапшырмаларды бердик. Буюрса бул тапшырмалардын аткарылышы боюнча дагы иш алып барабыз. Ошолордун аткарылышын камсыз кылабыз буюрса. Эске салсак, өлкө президенти 2 августта жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу кол койгон. Эми алдыда кеңештерди таратуу боюнча президенттин жарлыгы чыгат. Кайра шайлоо 2024 жылдын ноябрь айына болжолдонууда. Ага чейин аймактык шайлоо комиссиялары жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын сунушу боюнча шайлоо округдарынын чек араларын иштеп чыгышат. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.